Токтоболот Абдымомунов атындагы Кыргыз улуттук академиялык драма театрынын 2022-жылдын май айында боло турган спектакльдеринин репертуары. 4-май, Жалил Садыков, «Төлгө», премьера. Башталышы күндүзгү саат 12, кечки саат 18:30. 6-май, Саид Ахмат, «Күйөө бала». 7-май, Чыңгыз Айтматов, «Саманчынын жолу». 9-майда Улуу Жеңиштин урматына драматург Асангүл Абдыгулованын калемине таандык «Элес» спектаклин Улуттук театрдын сахнасында Бакен Кыдыкеев атындагы Жаш көрүүчүлөр театры тартуулайт. 10-май, Токтоболот Абдымомунов, «Абийир кечирбейт». 11-май, Чыңгыз Айтматов, «Саманчынын жолу». 12-май, Достоевский, «Мармеладовдор», премьера. 13-май, Эргүү улуттук театр сыйлыгынын салтанаттуу иш чарасы. 19-май, Жалил Садыков, «Төлгө», премьера. 24-май, Чыңгыз Айтматов, «Чыңгыз хандын ак булуту». 26-май, Жужен оглу, «Бейтааныш» спектакли. 27-май, Мухтар Ауэзов, «Энлик Кебек», премьера. 28-май, Рахымжан Оторбаев, «Тагдыр». 31-май, Жалил Садыков, «Төлгө», премьера. Баардык спектакльдер кечки саат 18:30да башталат.